Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Буюрса, Жоробек дагы алдыңкы аса уюмуна даярдыгы жакшы. Буюрса, мына жигит залына келип даярданып атат. Мына даярдыгы буюрса аябай жакшы. Чыгыш керек, контроль кылып. Тизең тикчи, Жора. Тизеңи, көчүн тизең менен бас. Көтөрөр, көтөрөт. Көтөрөт, таза, э. Абайле, абайле, абайле. Канча экен? 77. 77. Сколько? 77. 10 кило экен ага. Түшпөйдүн. Мени көрүп коюңуздар эми. 83, колумда микрофон бар, кийимим бар, мен да вес кылып атам. Достор, мен 79ко түшүп калдым салмагым. Жорого жетейин деп калдым. Ассаламу алейкум, кадырлуу кыргыз элим, урматтуу эрежесиз эр уруштун көрөрмандары, биздин каналдын катталуучулары, Жети область биримдиги, спорт мейкиндиги, барыңыздарга салам. Мына менин жанымда ким турат, көрдүңүздөрбү? Журабек Тешебаев, Жоробек деп коебуз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жоро Бишкекке келди. Бишкек шаарыбызга келди. Жигит спорт комплексине келди. Азыр кененирээк баарлашабыз, баамдашабыз. Ага, кандайсыз? Ала акыбал жакшыбы? Алхамдулилла, жакшы, рахмат. Өзүлөрүң? Үй бүлө? Тынч, денсаулык? Аллага шүкүр. Жакшы. Бишкекке качан келдиңер? Бүгүн эртең менен келдим Бишкекке. Кандай максат менен, иш мененби же машыгуугабы? Жок, бул жерге машыкканы келдик. Могу жакында өзүлөрүң билгендей, 3-апрелде боюбуз бар. Ушунга жакшыраак даярдык көрөлү деп Рамазан братандын залыга келдик. Жигит залына, э? Жигит залыга келдик, чисто опыт, отработка кылганга. Багы жакшы даярдык көрөйүн деген максатта. Албатта, жакшы даярдык көрүп, иншаллах, кыргыздын желегин көтөрөйүн деп. Мынакей азамат, мына ушундай патриот жигиттерибиздин бири Жоробек Тешебаев азыркы учурда ACB уюмунда келишими бар, контрагы бар. Кудайым буюрса, 3-апрелде Москвада болот, э? Москвада болот. Москва шаарында беттеш өткөрөт. Каршылашыңыз ким? Асхаб Зулаев деген бала экен. Деңгээли кандай экен эми? Шердогу, профессионалдуу. Шердоги 7-0 экен, уям жакшы жеңишлерге жеткен бала экен. Силердикичи? Биздики эми 7-0. 7-0. 7-0. Экөөңөрдүкү тең бирдей экен, э? Бирдей экен. А улуту кайсыл экен? Чечен болсо керек, э? Чечен болсо керек, ушундай болсо керек. Мавлян деген досуңар менен бирге келдиңер. Мавлан деген досум менен бирге келдик. Азыр машыгып атат. Бирге машыгып, даярдык көрүп. Иншалла, бүгүн биринчи машыгыбыз жакшы өттү. Кандай болду? Жакшы болду. Силердин Улуу Тоо залына караганда бул жер кандай экен? Жакшы экен? Өтө жашаса болор экен. Себеп дегенде, өткөндө биз көрсөтүү кылып чыгарганбыз. Ушул жашоосун, зал, машыккан залын, залы өтө оор абалда болчу, бирок көп элдер суранган, токтомуш. Ушул Жети область биримдиги, Жорабекти Бишкекке алып келип, ушул жигит залына киргизип же болбосо башка залдарга машыктырбайсыңарбы, мүмкүнчүлүк түзбөйсүңөрбү деп. Мынакей, Кудайдын буйругу экен, Аллахтын буйругу, келип калды, э. Allohga shukur, kelib qoldik. Биз көрсөтүү кылып чыгардык элек. Андан кийин акелер, байкелер, бирөө жарымдар мындай колдоо болдубу, эмне болду? Bo'ldi, oz-moz qo'llov bo'ldi akalardan. Bir aka питания dan yordam berdi. Тамак жагынан, э? Жок, бери haligi Спорттукпу? Спорт. Витаминдер, э? Vitamindan yordam berdi bir aka. Alloh rozi bo'lsin. Эми бир ай бул жерде жөн гана машыгасыңар? Ha, bir oy o'sha yerda mashqamiz endi, inshaalloh. Эми бир айкы бул жерде машыгуу, оокат аш, жашоо, батирде, квартирада турасыңар да, ал жагын кандай кылып чечип келдиңер? Bu jag'ini endi o'zimiz qilib keldik. Endi o'zimiz sharoit ko'targuncha shu yerda bo'lamiz. Biroq endi aqchamiz tuganib qolsa, qaytamiz endi. Мынакей, ичинде кири жок, акчабыз түгөнүп калса, кайтабыз дейт. Кудайым буйруса, Бишкекте дагы жакшы адамдар бар, агаларыбыз бар, Жорабектин беттештерин калтырбай көргөнчө. Андыктан, достор, Бишкек шаарыбызда кимде ким ушул Жорабек агабызга колдоо көргөзөм десеңиздер, келиңиздер, мен менен байланышасыздар, менин номурум бар, Жорабектин өзү менен байланышыңыздар. Квартирага чыктыңарбы? Kvartiraga chiqdik. Кайсыл жака? Bu yoqda oti esimda yo'q. Bir o'rtog'imizni zaliga keldik, bir do'stimiz zaliga keldik. Kvartirasiga keldik. Досуңар чогуу жашайсыңар? Ha, o'sha yerda пока o'zi yo'q ekan, o'sha yerda turib turibmiz hozircha. Үйүндө эч ким жок? Uyida hech kim yo'q ekan, o'sha yerdamiz. Атайын Мавлян экөөң келген экенсиңер да? Ha, Mavlon, birga Mavlon bilan keldik. Nega tayyorgarlik ko'rib. Бул каршылаш мындай өтө тажрыйбалуу, анан кооптуу окшойт, ошого мындай жакшы даярдык көрүп Shunga баштадыңар? Yaxshiroq tayyorgarlik ko'rib, inshaalloh. Yutamiz degan maqsad bor oldimizda, inshaalloh shu maqsadga erishamiz. Салмак багы эле 70 килограммбы? Yo'q, 66 ga bu safar. 66га түшүрдүңөрбү? 66 ga, ha. Shunda endi buyog'i 66 ga degan ekan. Inshaalloh 66 ga. Азыркы күндө канча болуп атат? Hozirgi kunda 77, 78 shunday. 78, 10 кило салмак кууп экенсиңер да. Ha, shunday, inshaalloh. Кудайым буюрса, жеңиш күтөбүз анда. Albatta, inshaalloh. Ооба, ушундай, урматтуу көрөрмандар, 3-апрель Москва шаарында ACB турниринде кезектеги мына Жорабек агабыз дагы беттеш өткөрөт. Андыктан баарыңыздарды ушул жигит залына да келип машыкканга чакырабыз. Спорт мейкиндиги, Жети область биримдиги, алга! Qirg'iziston, alg'a! Кыргызстан, алга! Чоң рахмат, ийгилик! Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик. Жети область биримдик, бул деген спорт мейкиндик.